Айыл чарба техникаларынын азабын алигиче тартып келаткан дарот коргондуктар Бакыт Төрөбаев менен жолугушаар менен эле ушул маселени кабыргасынан коюп, андан МТС ачып берүүнү суранышты. Алардын көксөгөндөрү жакын арада сөзсүз орундалат. Бакыт Төрөбаев МТСти чоң Алайда ачабыз деп ишенимдүү убада берди. Төраганын айтымында, машина трактордук станция ачылып эле калбай, жан жакасына зарыл болгон кошумча кызматтар жайгаштырылат. Ошо МТСтин жанында ветеринария ачып, ошо МТСтин жанында ветаптекаларды ачып, ошо МТСтин жанында билим берүү борборун ачып, жаңы МТСтерди, жаңы ыкмаларды, жаңы агротехнологияларды түзүш керекпиз. Мына ошолорду кылыш керекпиз, урматтуу агайын туугандар. Ошол жердин жанында сапаттуу үрөн сатылыш керек. Мына ошол жанында кайра иштетүүчү ишкана ачыш керек. Мына бул жерде картошка себесиңер, бул жерде хранилищелар кылыш керек. Бул жерде жакшынакай сапаттуу кайра иштетүүчү, упаковка, сертификация. Мына Россияга же Казакстанга ошо картошкалар сатылыш керек. Мына азыр бизге 200 миллион калкы бар базар ачылды, Таможня союз. Бирок биз сата алабызбы өзүбүздүн товарыбызды? Ошо этибизди сата алабызбы? Жок. Анткени бизде кайра иштетүүчү ишкана жок. Ошо иштетүүчү ишканаларды ачып, ошо сиздердин продукцияңарды сатыш керек. Дарот Коргондон кийин Алай районуна багыт алган Бакыт Төрөбаевди Гүлчү айылынын борбордук стадионунда миңдеген адам тосуп алды. Даткалардын мекенинде эл эзелтеден бектерди тандоодо эч жаңылган эмес. Өнүгүү партиясы, Исхак Разаков жолун жолдогон жигиттер деп, мен ушул жигиттерди ар дайым ак жол тилеп, ак батамды берүүгө ушул жерге келип отурам. Өнүгүү прогресс партиясы бул кара таман дыйкандын гана, элдин гана таламын талашкан партия. Калк тараза демекчи, партиянын аткарып жаткан иштери азыр баардык жерде жалаң алкоого ээ болууда. 35 000 адамды акысыз медициналык текшерүүлөрдөн өткөрдүк. Республика боюнча 26 ооруканада баардык шарты бар палаталарды ачтык деген Бакыт Төрөбаевдин реалдуу аткарып жаткан иштерине ыраазы болгон алайлыктар аны кыйла убакыт курчоого алып, кызыккан суроолорун беришип, кетиргилери келген жок. Ушу Өнүгүү прогрессинен Бакыт Төрөбаевди биз колдойбуз. Бүт Кыргызстан, кыргыз эли колдойт, кыргыз эли сыйлайт. Мунун иштеген ишине биз ишенебиз. Алайлык аксакалдар партия төрагасы Бакыт Төрөбаев башында турган Өнүгүү прогресс партиясына ак баталарын беришип, айылдаштарын партияны колдоп берүүгө чакырышты.